Да, толуп турат, даже тийбепсиң. Мына кара, мына бул бүгүнкү эмес, бул да, даже сен кечээ албапсың. Кара, мына кара, такыр эле. Булар жардын боюнда жашайт экен да. Ochiq bo'lsin, yurtimiz chiroyli bo'lsin. Amin. Omad bersin Alloh. Алла айтканыңыз келсин. 12 сотик, о, футбольный поле го. Бул өзүнүн чөнтөгүн ойлоп атат, а биз элди ойлошубуз керек. А эл каяка барат? Мына карасың, мына каяка барат? Мынакей, мына встречный машина өтүш керек бул жерден. Мына шаардын келечеги үчүн, ажеке, капа болбойсуңар. Жолубуз расширение болуп, жакшынакай кылайлы. Ооба, эми жатсак, жата беребиз, тротуарда отурасыңар. Экинчиден, ушул жер такай пробка. Так, балдар, мынау жер боюнча багыты эме деп сүйлөштүк, а бул жерде турак жай. Так, турак жай боюнча пайдалансын, магазиндердин баары жабылсын, түшүндүңөрбү? Бирок нары жака расширение болот да, эмелерин коюп бересиңер да бүгүн, Азамат Кандайевич. Бүгүн коюп бергиле. Мына кара, мына сырттан келген мусорлар баардыгы, мына могулар баардыгы сырттан келген мусор. Эми монтип бардак болуп турбаш керек бул жердечи, Азамат Каныбекович, бул жерде бардак болуп турбаш керек. Эми парк кылалы сонун кылып, анан жана жеке менчик ээлерин, жана өткөндө биз сүйлөшкөнбүз да бул жердечи, силерди эч кандай жериңерди албайбыз, жериңер туруп турсун. Кийин эгер инвестор келсе, инвесторго либо сатасыңар, либо өзүңөрдүн жериңерге бир мороженое сата турган же кофейня курасыңар деп сүйлөшкөнбүз, туурабы? Пландаштыралы дагы, общий техникаларды алып келип туруп, бул жерге бир сыйра тазалайлы, макулбу? Только оң тарабын, түшүндүңөр, э? Ар жагына тийбейбиз. Ну, керек болсо, анча мынча могу чыгып кеткенде да алабыз. Опора ичинде калган тээ турбайбы створ, ошол жерге чейин тазалаш керек, тетигин да тазалаш керек. Мухаммед, көрдүңбү? Мына көрдүңбү үйдүн? Ооба. Кийин улап алган. Ооба, кийин улаган. Наркы эски створ, наркы чоң үй турбайбы, ошол үйгө чейин, тетиге чейин тазалайсыңар, макулбу? Тетиги турбайбы подпорный, ошондон чыгышыбыз керек экен, э? Так, булардын МЧСтин заключениясы барбы? 10 жылдан бери, 10 жылдан. А, все. А, могулар такыр эле жардын боюнда турушат экен, я. Мында көчүп чыгат. Бул жак жар экен да, я. Министр өзү келген бу жерге, МЧС министри. Я. Министр МЧС өзү келген. Эме ким? Те тияктан эмес керек экен, көрдүңбү? Тетиги бурчтан баштап подпорка кылып, бияка көтөрүп чыгыш керек экенбиз. Я. Тазалап эле коюш керек экен. А, таза. Ооба. Такыр эле булар жардын боюнда жашайт экен да. А, тазалаш керек экен буларды полностью. Кара, уже көчө баштаптыр. Ким эме? Азамат Каныбекович. Архитектор. Кара, тет жактан көчө баштаптыр уже. Ай. МЧС жын көрөт. Так, буларды кантип көчүрөбүз? Нерсе жака эле. Ага. Могул жерде могуларды алса боло берет экен, бул жашабайт экен. Эч ким, кара, могуну эч ким жашабайт экен, могу жашабайт экен. Могуларды тет бурчтан баштап могуну алыш керек. Мухаммед. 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 Мына бурчтан баштап акырындап ала бериш керек экен могуларды. Көрдүңбү, тет үйгө чейин могу эч ким жок экен. Эме ким, Жакшылык. Түшүндүңөр, э? Могу бурчтан баштап акырын алгыла. Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз? Жакшысызбы? Албайсыз, эч ким албайт, эч кыжаат болбо. Албайт. Аябай кооптуу болуп калыптыр, э, мояк. Бала чакасы эле коопту да. Я. Бала чакасы эле коопту. Жак балдар. Я. Кийинен жылдай. Аябай кооптуу болуп калыптыр могу жерлерчи. Значит, моуну срочно бир ряд жылып көчүрүшүбүз керек экен. Те жанагы эмеде забордон баштап жанагы, 32 үйбү? 32 үй. Аябай кооптуу болуп калып, кара. Өздөрүнүн эле опасный эле жашаганычы. Бул жагы обрыв тоже, э? Я. Бул жагы бир. Почти баардыгы эле эски үйлөр экен булар. Эски үйлөр экен. Ар жагы жар, э, обрыв. Ошондо бул те эмеге чейинби, жолго чейинби? Светофорго чейин. Жок, мына могу жерден. А, ушул акыркы үй экен да, могу? А? Акыркы үй экен. Акыркы үй. Толук көчүрөлү баарын баардыгынчы. Энесайга көчүрөлү. 32 үйбү? 32 үй. Түшүндүм. 32 үй болсо, көчүрөлү. Булар деле көчөт. Азыр почти нары жака канча метр калат эме, Азамат Кандыбекович? Я. 30-40 метр бар экен. Я. Участок кенен экен бул жак. Ай. Тет эмеге барат да. Жол. Я. Жолубуз. Эй. Жол 15 метр бар. Могу келет да жол, а? Мына. Ошондо эгер моундан кеңейсе, көрдүң, мына эски строениялар баарын бир сыйра карап чыгышыңар керек. Тиги жакшылык кайда жүрөт? Мына көрдүңбү, мына эски строенияны мына. Эски орду. Мына эски орду могулар бүт баарын мурда союз мезгилинде караган баардыгычы. Кийин чыкканда, мына көрдүңбү, мына мурда уруксат берген эмес. Мына могу жерге чейин сен жеке менчигиң, бул жагыга тийбе деп илгери союз мезгилинде көрүп берген да. Кара, мына эски үй турат, могу жаңы строение, көрдүңбү, мына жаңы, мына тетиктен Навестен да көрүп турат. Навестен деле көрүнүп турат. Ошон үчүн караш керек буларга. Возможно, компенсация бербей койсо деле болот буларгачы, макулбу? Ушуларды бир сыйра карагыла. Мына көрдүңүзбү, мына эски эмес да, тиягында турат. Жаңы курап. Мына мынадан баштап жаңы, мына курулуш. Могу болсо совсем жаңы экен. Мына көрдүңүзбү, мондан баштап баардыгы. Эски үй. Иә. Эски үй мынасы. Ооба, мына эски үй турбайбы, мына союз мезгилиндеги эски үй турат. Мынандайчы айткан: могу сенин жеке менчигиң, ояктан жылбагың, бу жак көчөнүн акысы, могу жак сеники деген. Мына могул жерде эле турбайбы, мына могу жаңы строение, көрдүңбү? Тетигилер баардыгы эски. Ну, иштегиле. Могу жаңы экен. Мына көрдүңбү, мына эски, мына могу жаңы үй, мына жаңы салып алган көчөгө. Мына тетиягын подпор стена кылып көтөрүп чыгыптыр. Я, ооба, бүгүн сразу жылдырып, мына жака где-то 10 метр жылыш керекпи? Көрсөтүп беребиз. Азыр көрөлү. Сразу бүгүн жылдыр, түшүндүңбү, Орунбек? Бүгүн баштап тура бер. Так, муну темеден баштап алдырасың, макулбу? Могу бүт алып эмесин, могу биягынан тосуп алсын, мына жагынан иштей беришет. Бул жанагы эменики, бизнес хаустуку. Могулардын оокат аштарын полный нары жака алсын, макулбу? Могулардын баарын тетияка алсын нары жагына. Могу кооптуу болуп калыптыр өздөрүчү. Тетиягын алып алсын оокат аштарын, макулбу? Могул жерден тоссун, биздин территорияны бошотуп койсун. Так, могулар баардыгы зеленый зонада, могул жерлерчи. Я, Азамат Каныбекович. Ооба, жолдун расширениясы. Так, могу кандай кылабыз эми? Муну булар каяка коюшат эми машинасын? Я, кара, могу эгер жол эртең расширение болот да, булар туурабы? Кара, могу расширение, булар каяка коюшат машинаны? Я, так, могулардын баардыгын бүгүн алгыла, макулбу? Ким жеке, могуларды, сеткаларды алып койгула да, машинасын нары жака койсун, макулбу? Бул жерде койбосун, мына тротуарда, макулбу? Всё. Так, булардын баарын эскертүү бергиле. Эме, ким, Жакшылык, эскертүү бергиле, макулбу? Мына айткыла, бияка жол расширение болуп, койбогула, нары жака өздөрүнүн территориясына койсун, макулбу? Кандайсыз, ажекелер, жакшысыңарбы? Бала чака тынчпы? Кандайсыз, кыйналбай атасыздарбы? Кандай жакшысыздарбы? Могулар бар, ошол жерде жашайсыңар да. А эмне үчүн буяка көчөгө коюп койдуңар машинеңерди? Я, жер үйбү? Жер үйгө да келебиз. Расширение болот да жолчу. Беремин деп турибdi. Саламатсызбы, кандайсыз, эжеке, саламатсызбы? Duo berganman sizga, Sariyev. Ооба, рахмат. Buyog'iga ham Alloh ishinglarga yegulik bersin, tan joningiz sog' qilsin. Amin. Hamisha ochiq bo'lsin, yurtimiz chiroyli bo'lsin. Amin. Omad bersin Alloh. Алла айтканыңыз келсин. Так, бул жер полный расширение болот. Кечээ эмне болду, көрүстөн ишти баштадыңар. Берки эме боюнчачы? Стройкабы? Ооба. Стройканын баягы заседательный жак бүттү, бүгүн эмесин коет. Газын бүгүн газын эткүчү. 2-3 күн ичинде уже курду алып, суу көп экен аябай. Таш атабыз. Кете бер, могу жерге барат го дейм, э? Э? Бул жерде газ бар, канализация жок, а? Канализация жок, а? Бул сиздин үйүңүзбү? Меники iki тane арыям. Кара сугунда мурун. Так, ушул көчө менен Ош көчөнү алып чыгып алсак, сонун болот эле да. Почти жол жок экен да. 6 метр жол бар экен. Метр, а. Буну деле жок эле, буну да сарыла тарап болду. Да? Саламатсызбы, жеке, кандайсыз? Мына эски строение могу экен. А? Кийин улуу алышканда бияка барып. Баары улаптыр. Азамат Канович, көрдүңүзбү, мына эски строение могу турат. Азыр мыйзам боюнча компенсация только госакты болсо колунда. Болсо. Беребиз. Ооба. А допустим, могу үй эмеси жарым эметип калса, бул компенсация беребиз. Эгер могу жактан эме болуп калса, бошотуп берет, э? Сиз кайсы үй? Сиздер жакшыбы, бала чака тынчпы? Кыйналбай атасыздарбы? Азыр балдар келишет. Балдар келип бүт бар, мына жол расширение болот, э, Навайден автовокзалга чейинчи. Өзүнүн эмесин коюп берет. Канча жылышыңар керек. Эгер могу жер мына сиздердики мыйзамсыз, могучу могу жер. Могу жерди мына биздин жолдун акысы да, мына могу жерден баштап силердики. Барып госактыңарды, документтериңерди баары карап чыгышат. Баарын карап чыгып, госрегистр келет, архитектор келет, ОМС келет, баарын карап чыгат. Азыр эле көчүрбөйбүз силердичи. Азыр эле көчүрбөйбүз. Азыр ызы чуу болуп биз каяка барабыз, андай жок. Кудай кааласа, эртең күн ысыгандан кийин силерди, эгер үйүңөр бузула турган болсо, биринчи көчүрүп туруп, анан келип бузабыз. Түшүндүңөрбү? Тет эне сайдан үйлөрүбүз даяр. Үй дайын, ошол жака силерди көчүрүп, алып барып киргизип, анан кийин бул жакты расширение кылып бузабыз. Анан келип эле үйүңөрдү бузбайбыз, андай жок. Макулбу? Келип бир сыйра балдар келип санап, текшерип чыккыла, макулбу? Жанбаевич. Кандайсыз? Саламатсызбы? Ажеке, кандай, жакшыбы? Салам алейкум. Кандай, жакшысызбы? Келинди чыгарып койгула. Канча сотук сиздин жериңиз? Я. 12 сотик? О, футбольный поле го. Я. Монда баягы сиздики. Бул жагычы? Соседтики. Сосед, а? Ай. Мондан бул жагы сиздики. Нар жагы сосед. Кенен экен бул жагы. Сизге жетпейт экенбиз. Могу соседтики кетет экен. Тети коричневый эме. Ооба. А? Көрдүк. Макул, жакшы. Жакшы туруңуз. Жол окшойт эле, кимдин менчиги? Ооба, жол. Бул жолду расширение кылсак, бир тараптуу эмес, эки тараптуу кылып коебуз. Вообще пробка болбойт, э? Двухсторонний кылып коебуз. Бул жакта эч кандай маселе жок экен. Мынакей. Бул жак ремонт эме экен, э? Тиги кузовная работа экен. Так. Салам алейкум. Бул жерде почти тротуар жок экен. Кара. Я. Азамат Канович, көрдүңбү? Тротуар жок. Королор экен. Я, королор кенен. Королор почти что нар жагы бир 10 метр пустой турат. Жолго эч мына жолдун акысы да. Наоборот, ушу жол кенен болуп, тротуар кенен болсо жакшы эмес бизге. Мына кара, 50 сантиметр тротуар. Мына кара, мына. 50 сантиметр. Мына кара. Кечээ эле тосуп туруп, мынучу. Кечээ эле тосуп туруп, кара. Свежий турат. Я, ооба. Могу да чыгыптыр, э? Так, могу экен эски створу. Я. Понятно. Башка көчөлөрдө хоть бирде можжевельник бар, кара, бир да түп кыркып бүтүшкөн да, эчтеме жок. Эки, кечээ да айттым го, эки жолдун бою бактар өсүп туруш керек, освещение жанып туруш керек, тротуар болуш керек, лоток болуш керек, бак болуш керек. Анан ошондо көчөнүн көркү чыгат. Ошту көркүнө чыгарыш керек, балдар. Ош, кудай кааласа, Орто Азияда эң кооз, эң татынакай шаар болуш керек, таза шаар болуш керек. Ылайык болуш керек. Конечно, атына заты жарашкан болуш керек. Атына заты жарашкан болуш керек. А, все, болду, азыр мынакка жылабыз, э. Так, ким бул жерде прораб, сизби? Ай. Ай. Все. Эй, азыр бул жака жылат, а канча жылабыз? Я? 3 эмес. 3, 5 жылсын. 5ке жем дом түшкөнгө батпай экен. Батпаса, это их дело. Жол кеңейиш керек. Проекция кичинеси. Эмне үчүн ал дом батпаса, жол кичинекей болуп калыш керекпи? Эмне үчүн ушул коммерсантка эмес керекпи? Бул жол, бул дом курган подрядчик, тиги эме бизнесмен, ал чөнтөгүн ойлойт. А элдин эмеси кандай болот жолу? 5 метрден кем эмес тосулат, түшүндүңөрбү? 5 метр. Это его дело, проекттин кичинерисин. Все равно тетигин эмеси стор менен болот да. Могул жагында, түшүндүңбү? Бул жагы канча? 10 метрби? Ооба. Ал бул өзүнүн чөнтөгүн ойлоп атат. А биз элди ойлошубуз керек. Эл каяка барат? Мына караңыз, мына каяка барат мынакей? Мына встречный машина өтүш керек бул жерден. Мына. Мына 2 метр, мына жок, жол жок. Мында 2 метр бир машина бул жакта мындай разгрузка болот. Азыр мага койчу, теменен айланып келишет. Ооба. 5 метрден кем эмес, макулбу? Жок, благоустройство болот. Мына биринчи, экинчи этажын коммерческий площадь кылат, стоянка болот. Азыр мына могул жерден курса, машиналар те жолго коет. Биз кыйналып, кысталып жолду расширение кылып атабыз, кайтып эле биздин жолду булар стоянка кылып атат. Түшүндүңүзбү? Кененирээк буяка койсун, кененирээк. Наоборот, өздөрүнө жакшы. Өздөрүнө биринчи, экинчи этажы коммерческий болсо, стоянка болот өздөрүнө. Алдына озеленение кылат, бак тигет, гүл тигет. Макулбу? Так, Сооронбек Алматович, сүйлөштүңүздөр бул жерде, макул болдубу? А мунусу жакшы болуп тур анда. Я. Сонун болуп тур. Макул болдубу? Молодец. Бере алып берем деди улан баары. Ооба. Эй, макул болуп тур. Сүйлөштү Сооронбек Алматовичтер. Сиз да сүйлөштүңүзбү? Сонун болуп тур. Анда эметсин, заборун куруп, э? Заборун куруп, могул жагын. Ошол өзүнүн конторасы бар, ошол эмеден бошотот. Эй, бул жагын. Макул болду. Эч кандай каршылыгы жок. Анда все, документин эметпей эле койгула анда, карабай эле койгула. Эч муну жылып берсин. Батыраак бүтүрүп, жылган иши жылган. Ача берели, макулбу? Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Кандай уулум, жакшыбы? Азамат. Ой, азаматым уулум, азаматым. Салам алейкум. Ажым, саламат. Ажым, саламат. Саламат. Кандай, жакшысыздарбы? Салам алейкум. Ишти баштадыңыздарбы? Рахмат. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Эми шаардын келечеги үчүн ажеке капа болбойсуңар. Жолубуз расширение болуп, жакшынакай кылайлы, ооба. Эми жатсак жата беребиз. Жатсак жата беребиз. Баягы туура түшүнүү менен кечээ аксакалдар келип кетти. Тиги казыбыз келип, жолугуп силер менен кетти. Ыраазыбыз, ажеке, рахмат. Алла ыраазы болсун. Тезирээк бүтүрүп, ишти баштап, жолубузду кеңейтип алайлы. Машина батпай атат, көрүп атасыз го. Аха, макул, жакшы. Жакшы. Тынекелердин баардыгын эме Жаанбаеванын баласы бүгүн алды, түшүндүңбү? Эчтеме калбасын мына. Баары тазалап үйдүн створу менен кара. Жөнөкөй эмелер экен, а могу зданияны да алдырып кой. Я. Жок, мынаны алдыр, мынаны. Чыккан жерин алдыр. Чыккан жерин алдыр. Так, могулар боюнча эмне болду? Жакшылык. Боюнча жалпы үч адамдын менчигинде экен, кечээ келип сүйлөшүш иштерин жүргүзүп. Жок, эмне болду дейм. Бузуп баштай турган болчу. Бузуп баштай турган болчу. Кара, мына тротуардын үстүндө турушат да. Баардыгы, я. Полностью все, полностью. Тротуардын үстүндө турушат, баардыгычы. Ажым, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Ажеке, кандай, жакшыбы? Кандай, жакшысыздарбы? Уулум, саламат, жакшыбы, иштер жакшыбы? Бала чака тынчпы? Так, могу эме боюнча, заправка боюнча эмне болду? Я. 3 күндүк мөөнөттү өзүңөр баштагыла, болбосо. Предписание бердиңерби? Бердик. Кана предписание? Менде бир копиясы бар, өздөрүнүн колунда дагы бар. Бизде регистрация болуп, бир копиясы калат. Сага бюджетке акча түшүш керек болуп атат да, туурабы? Кечээ мен сага жеринен көрөбүз деп айттым. Мына келдим мен. Эгер, Нурлан, эгер могул жерденчи биздин акча каражаты түшөт дей турган болсок, могул жерди проход полный ачып туруп, мындай узундан салсак болот. Узундан салсак болот. Либо могуну айтып атам, могу обменкаларчы, обменкалар. Азыр могу автовокзалдын жетекчиси Нурлан, могу Сооронбек Калмач айтып атат, могулар бизге акча түшүп турат эле дейт. Так, эгер могунун обменкалардын баардыгын алдын створду могул жерге чейин алып келип, мына жөн эле пустой жер турат мына жерибизчи, могул жерге сонун кылып, могул жерге чейин стеклянный кылып салып, алдын современный, заманбап кылса, уруксат берсек болот. Уруксат берсек болот, бизге акча түшүп турат. Иә. Эң дос. Эң туура. Ошондо могул жерде почти 5 метр жолго чыгат. Азыр могу жолдо турат да. Могу обменкалардын орду полностью тротуар болот. Мына могул жерден эметип берели, мына. Көрсөтүппү? Көрсөтүп берели, мына курсун. Эч кандай маселе жок. Тиги обменщиктерди чакыргын эле. А, сиз белеңиз, беркеңиз. Асакал, мындай. Кечээ балдарга мен тапшырма бердим болчу. Эми өзүңөр карап көрүп турасыңар. Биринчиден, тротуарда отурасыңар. Экинчиден, ушул жер такай пробка. Жолдун наркы бетин чечтик, силер калдыңар. Так? Эми кыш чыксын, өйдө төмөн дедик, мына кышта кудай кааласа чыгып атат. Сооронбек Калмач кечээ келип көрүп кетти. Могу автовокзалдын жетекчиси Нурлан кечээ келип көрүп, ушу биздин эмеге, автовокзалга, бюджетке акча түшөт эле, мындай жакшы адамдар экен, кандай дейсиз, шеф, деди эле. Мен макул, жеринен барып көрөйүн дедим. Значит, мындай кылабыз, ажеке. Азыр мына мен архитекторго тапшырма берип атам. Тет үйдүн бурчунан баштап, мына створу алды жагы мондан чыкпаш керек. Түшүндүңүзбү? Могу силер турган жер полный тротуар болуш керек. Эл басыш керек, эл жүрүш керек. Түшүндүңүзбү? Могул жерден жакшынакай кылып азыр проектисин сызып берет дагы, могул жерден силерге эмеси, ширинасы бир 5 метр болобу? 4? 3гө 4 машина жетет. 3гө 4 болсо, анда бир с плюсом, запасом бир 5 метр бере бергиле, 4,5 берип туруп, легкий конструкция менен. Да. Полный стеклянный кылып, заманбап кылып, тетиги Достукта курдук го, дал ошондой кылып курасыңар. Макулбу? Макул. Каршылык жокпу? Жок, Капачылык рахмат. жокпу? Все, болду. Алла Анда ыраазы болсун, рахмат. Ичкерөөккө кирсе ham болот, бизге разницасы жок, машина кирсе болду бизге. Ооба. Потому что стоянкада Жок, жол расширение болот, жол. Запрещен болуп койгон жер болсо, машина келе албайт. Ооба, азыр карап бересиң. Карап болсо, караштырып бересиң. Түшүн. Алла ыраазы болсун. Алла өмүрүңөргө, рызкыңарга бараке берсин. Алла, алла. Рахмат катта. Болду. Бол, чечилди максат.